Хадистин тексти: уурулук кылып өтүп кетсе деле, зына кылып өтүп кетсе деле, бирок түбү Кудайдан корко турган болсо, жүрөгүндө хашият бар, урматтуу бир тууган, бул акыр түбү бейиши болбой койбойт, буга бир эмес, эки жаннат берилет дейт. Эки жаннат эмне үчүн десе, биринчиси кылган иштери үчүн сооптуу, экинчиси аткарбай койгон күнөө иштери үчүн. Бир адам турук деп коет бизде, аткарбай койгон иштери үчүн: арак ичкенден баш тартты, күнөө иш кылган баш тартты. Кээде бир адам күнөө кылат, урматтуу бир тууганым, ошол адам күнөө кылат, күнөө кыл дейбиз, бирок ошонун көп күнөөлөрдү таштап койгонун дагы биле албай калабыз да. Кээде бизчи, адам ибадат кылат, таат, ибадат аткарат, амал, анан турук адам таштайт кээ бир нерселерди. Тилекке каршы, биз аткаргандарын билебиз да, таштагандарын билбей калабыз дагы, ой деп айтып жүрө беребиз. Канчалаган адамдардын канчалаган колдоруна канча мүмкүнчүлүк бар эле арам иш кылып койгонго, ошону таштап койгон, ошолорго дагы өзүнчө бир жаннат, өзүнчө бир, урматтуу бир тууган, бейиш бериле берет экен.